Касым Жомарт Кенжебаевич, урматтуу Жеңис Махмудович, уважаемый участники форума. Ушундай жүрөк толкуп, көңүл балкып турган кубанычтуу жана даңктуу күндө дүр турган казак калкына жана Астана келечектин шаары аталыштагы мааракенин салтанатын катышуучуларына кылымдар бою канатташ, жамаатташ жашаган кан жаны, дили, сал санасы бирге кыргыз элинин президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун атынан салам айтуу менен сиздердин борбор калааңыздар Астананын 25 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Биздин кыргыз казак бир тууган уялаштай эгиздей деп бекеринен айтылбаса керек. Мына ушул ата бабалардын улуу мурасын улоо кылымдар бою уланып келе жаткан бир туугандыкты, достукту, биримдикти, карым катышты бекемдөө мезгил чакырыктарына жараша ага жаңы маани, жаңы түз берүү мамлекеттер жана шаарлар ортосундагы байланышты эки тараптуу мамиленин жаңы сапаттык деңгээлге көтөрүү алып келүү азыркы муундун биздин башкы милдетибиз жана парзыбыз. Бир тууган эки элдин жана эки борбор шаарлардын өз ара экономикалык маданий байланыштары мындан ары да бекемделип өнүгүп өсүп кыргыз казак элдеринин кызыкчылыгына кызмат кыла беришин каалаймын. Президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров жана Касым Жомарт Кемелевич Токаевдин бир багытта бир максатта өзөрдүштеп жаткандыктары баарыбызды кубандырат жана жаңы ийгиликтерге шыктандырат. В течение этих 25 лет Астана превратилась в одну из самых современных столиц мира. Она стала примером устойчивого развития, где архитектурные шедевры сочетаются с современными технологиями и инновационными решениями. Сегодня столица Республики Казахстан стала центром развития инноваций и бизнеса, вдохновением для многих городов.